Арбаңыздар Супер ТВ-нын көрөрмандары. Бүгүн биз коомдук ишмер Арстан Алай мырза менен маектешебиз. Акыркы мына ушул өлкөдө болуп жаткан дегеле элди дүрбөлөңгө салган COVID-19 дартын алгач сизди Кытайга жиберди деген кептер да айтылды да. Анын канчалык чындыгы бар бул сөздүн? Бул сөз чындык, мен айтканым да чындык. Муну мындай түшүнүш керек. Адамзат жаралганда мейли маймылдан жаралдыбы, мейли ааламдан келип жерге түштүбү, сүйлөө мүмкүнчүлүгү болгон эмес. Тамгалар болгон эмес, цифра болгон эмес, жыл санак дегендей. Темир ойлоп тапкан эмес. Ошол доорлорду басып өтүп, көптөгөн доорлорду, кылымдарды, кыйынчылыктарды ошонун баары эволюция деп аталат. Эволюцияларды басып өтүп, акыркы ушу техника деген доорду басып өтүп туруп, анан адам эми теңирге айланыш керек деп берилет бул ааламдан. Анан оорунун пайда болуп атканы бүгүнкү күндө. Мына жетишкен медицина, жетишкен техникасы айыктыра албай атпайбы дүйнөдө өнүккөн мамлекетте. Ошонун баары эле ошо адамдын гени жетилгендикенде bir ağlamdın rolünü atkarbasa adamın tiyolası uğulanat. Rak, şişik, pisik, virus, epidemiya, cana başka olup adam tiyolası güyüp gidet. Bunu bunday salıştırsak bulut. Cihazında dili kandaydır bir ösümdüktükün, buğdaydıkın bu, agurcu pomidordukun bunday eget. Anan evolüciyen ödöt de 3 ay 4 ay alar. Gündü görüt, suunu görüt, östürüt. Anan güzündü, gerek olsa güldüğünde aromatı çıkat, energiyası çıkat. Oşo siyaktu, anan buğday deger egi olbasa, jol bosu da bir ösümdüktü egi olbasa, al tura örbet de çirip ketet. Oşo siyaktu adamdın geni jetildi dağı, oşol ağlamdın, Ататек Арбайдын же ошол ангел периште Кудайдын ролун аткарбаса күйөт. Ошол мен аалам менен байланышкан адам катары менин геним жетилип туруп, анан асмандагы диндегилер айткан бир аксакал отурат, бир такта деген материя эмес, ал жалган асмандагы көрдөбү эч кандай Алла аксакал араб киши отурган жок, как материя деген мындай тирүү бирмде көрүнөн нерсеге карап отурган жок мазар ээси бар дейт да. Же улуу кишилер айтат, мовидин ээси бар деп коёт. А жерде ээси бар, мындай үйүн-бүйүнү кылышы мүмкүн, колдоочусу болушу мүмкүн, а бирок а жерде материя эмес, көзгө көрүнбөгөн энергия. Ошо сыяктуу Кудай энергиясы дагы ошо кыргыздан бир адамды даярдап туруп, анан ал жан катары кийип алган. Анан мен ошол Кудай катары анан Улуу Кыргызга бул мен Кытайга вирус жөнөтөм, булут жөнөтөм, куйдун жөнөтөм, карзыңды кечпесең деп айтканым, былтыр Солтон Сарыда мал кырылып, Кытайлар ушул жерде кеңиштеткенде, анан Кытай менен Кыргыз кичине мындай карапайым эл тирешкенде, эсиңерде болсо посольство акчасын сураган Кыргыздан карызын. Анан ошо кезде анан мен энергия катары айтканым чындык. Анан эми чын эле адам вирус жөнөтөбү, куюн жөнөтөбү дегенде минтип берилет. Мына азыр Америка кыйын, акчасы бар. Кытайдын экономикасы кыйын. Кемчиндин оружиясы бар, Россиянын акчасы, оружиясы бар. Эгер минтип кетсе, мамлекет бирин-бири башкарбайт. А ошо кезде Кудай жаны бир кыргызды кийип, ал энергиясы менен башкарганда мына бүгүнкү күндө Америка кырсыгып атабы? Орусия, Европа, Кытай ошонтип келип туруп мага ошондой касиет берилген. Эми бул жалганбы же чынбы деп ойлонуп көрсөңүздөр, илгери биз ишенебиз. Бүгүнкү күндө мен ишенем. Жаачылар болгон дейт. Жаңгыр жаадырып койгон адам. Ал адам эле болгон. Карапайым уфайка кийген эл арасындагы эле. А бирок оюбу, ниетиби, энергиясы иштегенде аалам аткарып берген, жаңгыр жаадырган. Ошо сыяктуу мен адам ишенеби, ишенбеби мага бир тыйын, мен ичимдеги ишеним менен дүйнөнү талкалап кете берем. Бул жибергеним чындык. Сиз буга чейин кыш болбойт деп айткансыз. Анан бул сөздөрүңүзгө канчалык ишенишибиз керек азыркы мына ушул коронавирус жөнүндө айтып атканыңызгачы? Мен буга чейин кыш бол, андан бери толтура жолу кыш болду да. Андан бери
Kış joyulup ketti. Eğer misal jurnalist, mınday, tuğra jurnalist bolsoñ, mınday jurnalist katar izildenip, oylanıp jürsöñ, mına bu yıl Rusyalar Rusya çıkardı. Kuda değiliz, Ruskiy Moroz dep istep kaldı. Bul jalgan emestir. Kış joyulgandıktan tündük tüştük, muz okeanı joyulup atat. Eriyip atat. Bul çındık. Anan aytkanıma işenip işenbey mağa bir tiyin de. Aittim bolup atat ko. Men öz kızmatım atkara berem. Misalga adamzattın aŋ sezim men deŋgeelime jetpeyt azır. Özüŋüzdü kudaymın dep aittiŋiz. Sizden başka kuday bar mı? Kuday ar doğurdu öz kızmatın almaştırıp turat dep alamdan berilet de. Misalga biz kudaydı mında oylogonbuz. Tabiatta jaratkan da Kuday, adamzatta jaratkan, jar jandıktın barın jaratkan Kuday da oylogonbuz da. Oba men aga işenem. Misalga çi, jaratkan bar depçi. A birok uşul doğurdu asmandagı Allah, asmandagı küştör joyulatkendagı adamdı giyip, adam pendeçilikten çıkıp oşo aalamdın türüyle jaşayız. Korpus menen. Birok oşo aalamdık düşünüktö aalam rolünü atkarıp jaşayız. Ana menden başka mana onu mintip koyot. Mana o jerde eme Kuday degen bul bir çoğ energiya eken da. Mana mana onu mana Kuday surağın aŋ sezimiz jetpeyt deyt. A mo arbaylar andan kichireek energiya eken misalga bul emiş aalamdan berilgende. Adamda mana eki energiya bolso, arbak jan asmanga uçkanda mana tört energiya anan mintip ösköndö jannat düyünö jana beyiş düyünö degen bul göktö gördü emes. Anan oşa yakka barganda altı energiya mintip asmanda da ösüü bar eken. Anan oşol эле arbayga okşogon эле чоң энергиянын ээси Арстан Алай. Же болбосо мындай түшүндүрсөк болот. Сиздин жаныңыз эркек болгондуктан сиздин үнүңүз эркекче. Сиздин ичиңизде жан эркек болгондуктан аялдын кызматын кыла албайсыз. Же аял эркектин кызматын кыла албайт. Ошо сыяктуу эле чоң жан мени кийген, менден башка Кудай жок. Кудай кызматын аткарган. Ошон үчүн анан мен вирус жөнөтөм, куюн жөнөтөм деген ошол. Элдер ооруп атат, өлүп атат, анан кантип сактайбыз элди? Мына мен оорубайм. Мисалга. Менден кичүү диндеги жүргөндөр, менден 5 жаш, 7 жаш, 10 жаш адамдар өлүп кетти. Мен ошо жакшылык каалагам, мен ошо чубага жыга деле. Чубак. Sen çubak bolup men manas bolup atam, men arstığa tartıp atsam sen artka tartıp atasın. Dinden çık, al doğur bittü depçi. Kutkarıp kalış üçün adamdın psikologiyasını özgörtüp geçiş kerek. Oşol ele jana jogoruda siz aytıp ötkön çubağa же Жалиловго жуккан дарт сизге жукпайт деп кепилдик бере аласызбы? Мен кепилдик берем, анткени менин телом энергияга айланып кеткен да. Менин телом мүнтүп берилет ааламдан. Мына адамдын теласы мурун аялдын эркектин ролун аткарган болсо, жаңы доордо диетилнисин өзгөртөт дейт да. Диетилнисин өзгөрткөндө, мисалга мына жерде арак завод кийин лимонад коюп калды. Диетилнисин өзгөртүп кетти да. Анысы кандай, мен азыр адамдай, пендедей жашаган жокмун. Мен ааламдын ролун аткарып, ошол кыйын сынган Кытайды басып, кыйын сынган Европаны басып, мисалга да, жалган дүйнөнү жоюп атам. Ошондуктан менин телом мынаны тип келет мага. Пневмония менен ооругандар, аябай өзүн жаман сезип калгандар, маңдайын отуруп, чекесине энергия өткөрүп, колумду тийгизип, эч кандай маскасы деле, каска деле, жилет деле, перчатки деле кийбей эле ушинтип айыктырып коем. Менин телом оорубайт, анткени өз кызматын аткарып атат. Айыктырып коюп атасанын бүгүнкү күндө ооруканаларда толгон токой оорулуулар жатат да, анан ошолорду айыктырайын деген ой жокпу сизде? Аны үчүн сен иштешиң керек, журналист иштеш керек. Аны үчүн саясатчы иштеш керек. Теледен убакыт бериш керек Абдулдаевка. Убакыт берсенен биз кана денеңерди бошоткулачы деп анан улуулукту сүйлөгөн кезде анан адам айыгып кетет. Мисалга детсадка баланы эмнеге алып барат? Окусун деп. Анан мектепке, анан окуп өсөт да.
Анан үйдө жүрсөң эле атаң буяктан сабак өтүп кое албайт да же тиги мектепте кежекең. Ошо сыяктуу адам өсүп, угуп өсүш керек. Бу жерде азыр өлүмдүн болуп атканына эң чоң күнөөкөрлөр булар саясатчылар. Саясатчылар күнөөлүү деп элдин баары эле айтып атат. Бирок мындай так кесе аттарын айтып атап айта аласызбы? Жээнбеков. Башына эле айттым го, былтыркы жылы мен айттым го, Сооронбай Жээнбеков октябрда пресс-конференция бердим го. Мир нам путём должны передать власть Абдулдаеву депчи. Мына ал кезде тынч эле, ал кезде Сооронбай Жээнбеков эч ким кет деген да эмес керек болсочу. Бизге иш козгоду. Ушинтип депчи. А бүгүнкү күндө биринчи ал өз кызыкчылыгын ойлоп атат. Элдин кызыкчылыгын ойлогон жок. Креслого отургандан баштап эле ошо эптеп эле крескасын сактап калуу үчүн Атамбаевди камады, саясатчыларга агуу кылды, мисалгачы. Жок. Бир жеке башын ойлобош керек эле. Өзүңүздү кудаймын деп айттыңыз. Кудай бул президенттен да бийик турган. Бийик да. Анан ошондо эмне себептен өлкөдө болуп аткан мынау арам иштерди, коррупцияларды токтотуп койбойсуз? Ушул күндү көрбөсө кыргыздын көзү ачылбайт эле да. Sen jamandıkты görbösöң, sen jakşılıkты tüşünbösöң de. Jaman adamdı görbösöң, jakşı adamdın barkın bilbeysin de. Oru basan, de soğuktun barkın bilbeysin de. 2011 yılı men prezidentke oğulun doşun toalamdan berilgen de. Atam Abdullayev bul buyt, Atambayev bulut dep. Emnege degen de Kırgız'dın dağı körçü günü var eken depçi. Ha, bul gündü körbösö, Kırgız buşbayt ele de. Ne? Bul ağlamdın buyruğu. Emi göz açılat. Biraz kaldanan. Кыргызда жакшы жашоо болот. Кыргыз биринчи бутуна турат. Кыргыз элинен дүйнө эли жардам сурап келет. Жол сурап келет. Кантип бул кыйынчылыктан, могу кантип пендечиликтен чыкканда бизге аалам мээрим төгөт. Кантип кутулабыз деп. Мына дин жардам берип атабы дүйнөдө? Жок. Байкап отурсам жанатан бери мындай дин менен жашагандарга аябай терс көз карашыңызды айтып атасыз да. Эмне себептен аларга мындай ушунчалык жек көрөсүзбү? Жек көрбөм. Бүгүнкү күнгө чейин, пенделер мындай сыйынганбы, мындайбы, диндер ыйык аталган касиеттүү пайгамбарлар, Муса, Иса, Мухаммед, кимди атасаң, ошол убакыттагы эволюцияга жарактуу болгон. Ошол убакыттагы эволюция 15 кылым мурун адамзаттын сезими кандай болгон? Техника көргөн эмес, материктерди билген эмес, улуттарды билген эмес. А ошо менен эле бүгүнкү күндө жашаган үчүн анын кырсыктап атат да. Баягы сабак билбеген баланы деле айтасың го, окусаң болот, өссөң болот, өйдөлөсөң болот. Ушул мен жаман көрбөйм. Просто жан дүйнөсү жарды адамдар деп көрөм да. Мына өнүкчү мамлекет өнүкпөгөн жолду жапты да. Кытайлар эмне кылды? Динде жүргөндөрдү лагерь уюштуруп туруп окутту, эскичиликтен чыгарды. А кыргыз да кийин ошо диндегилерди өстүрүп эскичиликтен чыгарат. Сен туура эмес тамактансаң, ден соолугуң начарласа, Алла бир, отура берсең болобу? А адам канчалык кызмат кылса, Алла ошону колдойт. Илээлин даватка барган эмес да, мисалга. Же мусулман болгон эмес. Же селде салынган эмес, же каба ташка барып келген эмес. А элин чындык деп чыкты. Байгедейди жоем деп чыкты. Тегиз заман орнотом деди. Менде идеология көтөрүп чыкты. А Алланын буйругусуз эчтеке болбогондон кийин демек Алла кимди колдойт экен? Улутуна, жынысына карабай чындыкты сүйлөгөн. Эл үчүн күйгөн, адамзат үчүн күйгөн лелинди колдойт. Ошо сыяктуу сыйынганды, суранганды колдобойт. Алла деп калдыңыз. Демек Аллах бар экен да сиздин айтууңузда. Аллах барбы? Аллах асманда отурган абышка жок. Жок ал. Ал энергия. Мына сиздин жаныңыз энергияда чыгып кетет. Бул кыймылдабай калат. Ошо сыяктуу эле ал энергия, ал бар, ооба. Аллах бар. Бул ал бирок энергия, ал материя эмес. Дин бул илим эмес, а мен сүйлөп аткан илим.
Мен сүйлөп атканда анатомия бар, мен сүйлөп атканда психология деген, астрология, химия, физика, математика, шаманчылык, энергия иштетүү, сыйкырчылык, адамзатты куткаруу, бул жерде көп нерсе бар, политика, а динде жөн эле ал дин, башка эле эчтеке жок. Агай, ошону сиз мен сүйлөп аткан илим деп атасыз. Анан илимде сиздей кишилерди доктор, профессор деп айтат. Анан сиз бирок өзүңүздү кудаймын деп атасыз да. Мен ааламдан буйрулганмын да. Докторуң эмне кылды? Докторуң. Өзү өлүп атат го. Элдин ишенчи кетти. Доктор сактабай атат го. А мен куткарам. Майдаланбай эле. Иним. Мен кудаймын. Кудай жаны мени кийген. Менин телим исполнитель. Анан чочубаш керек ал кудайым. Эми мен кудай болсом кудаймын дейм да. А кулмун дейинби? Кыргыз кулбу? Мен кул эмесмин да. Мен кутмун. Кыргыз кут ай дейт да. Энергия ай деген. Айдан адам аян алат дегенде. Мен кул деп кантип кулмун? Мен кул эмесмин да. Сен кудаймын дегенде агай, кудайдын буйругу менен деген сөз бар. Siz Kuday bolsoňuz emne kasiyetiňiz bar? Azyr mına şol jerden körsetip bere ala turgan emne kasiyetiňiz bar sizde? Men sizdin buyrugyňyz menen emne bola alat azyr? Misal, menin buyrugym menen düýnö tegeren tegistelip atat. Menin buyrugym menen. Men mynday oýlandym. Amerika жөн эле кагазстан акча жасап дүйнөнү башкарып атты. Андай болбош керек да, бул өтө нечестно же. Мисалга, эмгек менен келиш керек да акча деле. Америкага эч качан Манаста барган эмес, Чыңгыз хан да барган эмес, дүйнөлүк биринчи, экинчи согуштар да болгон эмес. Антип кыйынсына берсе анда мен кудайлыгым кайсы? Америка кыйынбы же мен кыйынмынбы? Мен кыйынмын басып кой. Кыргыздан кудай чыкты. Кытайдан кудай чыкпайт да. Кытай деген майда жумушка буйрулган да. Мынабы бут баш болбойт да эч качан. Эч качан ролун аткарбайт да. Ошон үчүн Кытай кыйынсынганда химия менен майда чүйдөнү жасап, элди уландырып акча тапкандыктан анан басып койду. Тапкан акчасы өзүнүн экономикасын көтөрө албай турат. Кыргызды тааныбаган Путиндин шайын кетирип коём. Орус элинин шайын кетирип коём. Анан келип эмне кылалы дегенде анан кел адам болгула дейм. Анан ошо кезде анан кырсыкты токтотом. Кыргызды асмандан берет улуу кыргыз деп. Анан улуу Британия атын коюп алган же улуулук касиети болбосо, анан улуу Британияны кырсыктаттым. Мынтип шакегин өптүргөн Италиянын Рим папасын кырсыктаттым, элин кырсыктаттым. Айтканыма көнбөгөн молдокелерди кырсыктаттым. Кыйынсынган саясатчыларды кырсыктаттым. Мен өз кызматым кыла берем. Бирок карапайым калк да кырсыктап атат да, агай. Карапайым калк да ошону көрүш керек да. Көрбөсө көз ачылбайт да. Кел жыйынтыкта элинем. Сөз көп болуп кетти. Урматтуу көрүүчүлөр, биз коомдук ишмер Арстан Алай менен маектештик. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар. Супер ТВ каналына жазылганды унутпаңыздар.